Arvagla, hurmatly okuşular. Bugünkü sabagыбыздын temасы өткөн чактын татаал формаларынын экен, эле эмес деген жардамчы этиштердин айкаша келиш аркылуу жасалышы. Сабагыбыздын максаты өткөн чактын татаал формаларынын экен, эле эмес деген жардамчы этиштердин айкаша келиш аркылуу жасалышын түшүнүү, мисалдар менен бекемдөө, мына ошол аркылуу мекенди сүйүүгө калыптануу. Biz өткөн сабакта мына этиштин чактарынан өткөн чакты айтып түшүнгөнбүз. Окудуңар, тапшырманы аткардыңар, азаматсыңар. Кана эми ким айтып коет? Этиштин өткөн чагы деп эмнени айтабыз? Азаматсыңар. Алар канчага кандай болуп бөлүнөт? Демек алар кайтылар? Туура. Демек айкын өткөн чак, адат өткөн чак, капыска өткөн чак, жалпы өткөн чак. Азаматсыңар. Эми булардын мүчөлөрүн айтып коелу. Ар биринин. Азаматсыңар. Азаматсыңар. Демек ушул мүчөлөр дайыма жатка болсун. Негизги мүчө катары айтып, калгандарын, варианттарын толук жатка айткыдай болосуңар. Мисалы, айкын өткөн чак деп д деп атасыңарбы? Демек д, ди, ду, ду, т, ти, ту, ту. Капыска өткөн чак деп атасыңарбы? Мисалы, ып, же болбосо ыптыр. Алардын варианттары ыптыр, иптир, уптур, үптүр деген толук жатка айткыдай болушун. Адат өткөн чакта демек эки эле вариантын айтканбыз. Чуу, чүү, чуу, чүү формасында. Зата тоошчу жасоочу ч мүчөсүнөн айырмалаганбыз. Анда да бул мүчөлөр айтылат, бирок ал зата тоошту жасоочу мүчөлөр. Атооштон атоош жасоочу мүчөлөр, алардын ч, чи, чуу, чүү деген 4 формасы бар экендигин айткан. А мында чуу менен чүү демек кыймыл аракетти билдирген, кыймыл аракетке байланыштуу. Этиштин чактарынан өткөн чактын адат өткөн чагынын чуу, чүү мүчөсү деп билишибиз керек. Ал эми жалпы өткөн чактын негизги мүчөсү ган. Демек ган, ген, гон, көн каткалаңдар менен келгенде кан, кен, ком, көн формасында болот. Демек 8 варианты жаткалыш. Мисалдарды түздүңөр, тапшырманы аткардыңар. Бул түшүнүктүн бардыгын бекемдедик. Эми андан ары улайбыз. Демек этиштер кээ бир жардамчы сөздөр менен экен, эле, эмес. Демек ушул сыяктуу сөздөр менен айкашып, сүйлөмдө татаал баяндооштун милдетин аткарат. Биз сөз кылып аткан өткөн чакта, мына өткөндө ушул азыркы айтып аткан өткөн чакка, өткөн чактан кийин экен, эле, эмес деген жардамчы этиштер дагы айкашып келе берет экен. Бунда демек этиштин татаал формасы түзүлгөн болот экен. А сүйлөмдө синтаксистик милдет аткарганда булар татаал баяндооштун милдетин, же болбосо тутумдаш баяндоош деп коебуз, милдетин аткарат. Мындай учурда өткөн чактын кошумча кырдаалдары келип чыгат. Мисалды карадык. Бул күнү сыдырым жел согуп турган эле. Бул күнү сыдырым жел согуп турган. Этиштин кайсы чагы? Ооба, анын ичинен жалпы өткөн чак. Жалпы өткөн чак. Ган мүчөсү, туура. Эми ушундан кийин дагы эле деген жардамчы этиш кошулуп келүү менен демек ошол эле татаал форманы дагы мисалы 2 тутумдан турса бул жерде 3 тутумдан турган татаал форма келип чыгып атат. Сүйлөмдө баяндооштук, татаал баяндооч катары, тутумдаш баяндооч катары келип атат. Эмне кылган эле? Согуп турган эле. Чогуусу менен сызабыз, сызып атканда чогуу,
koşsuzluktu soğup turgan ele degенди üzбөй эле чогуу susабыз koşsuzluktu. Эмне soğup turgan ele? Jel. Demek süйлömdün ээси. Süйлöm müçөsүnü ajıratıp görüşübüz керек. Жайлоого чыгууну мурдатан билген эмес экен. Жайлоого чыгууну мурдатан билген эмес. Bilgen emес экенмин. Мына бул жерде экен мин кыскарган форма кетип атат. Экем. Экенмин, экем экөөнө тең жол берилет жазууда. Демек бул жерде да сүйлөмдө эмне бар? Билген эмес экем. Демек тутумдаш баяндоош кетип атат. А бул жерде ким билген? Демек мен ээси көмүскөдө туруп атат. Демек сүйлөмдө кыймыл аракеттин өткөндө болгондугун жалпысынан көрсөтүп, сүйлөп жаткан учурга карата мезгилдик айырмачылыктын бар экендиги сезилип турат. Эми бышыктоо иретинде төмөнкү мисалдарды карайбыз. Мындан эмнени байкоого болот? Балдардын эч кимиси аны көргөн эмес. Ал менин каттарымды алды бекен. Atalar eli jeri üçün jandарын беришкен эле. Мына бул акыркы сүйлөмдө аталар eli jeri üçün jandарын беришкен эле. Атам кыргыз болгону мындайча айтканда, атам замандан бери манастан тарта ошол eli жерин сактоо үчүн кызылдай кыргынга кабылып, ошол eli жерин сактап керек болсо өз жандарын берип келишкен. Бул жерде мына улуу ата мекендик согушта ошол биздин аталарыбыз ушул мекен үчүн, эли жер үчүн өз жандарын беришкен. Быйыл жеңиштин канча жылдыгын майрамдап атабыз? 75 жылдыгы. 75 жылдыгын майрамдап атабыз. Мына могу 9-майга карата алдыда турат. Силер демек шуну баалап, барктап, маани берип, өзүңөрдүн чоң аталарыңар, тай аталарыңар чоң ата, бул тай аталарыңар болуп калат эми силердин жаш өзгөчөлүгүңөргө байланыштуу. Мына ушул кишилерден тирүү калгандары болсо саналуу эле азыр. Мына ошол кишилерге көңүл буруп, куттуктоо айтканды унутпагыла. Ал эми буга чейин өтүп кеткендерди дайыма эстеп жүрүшүңөр керек. Эми бул жерде кайсы чакта туруп атат? Аны карагыла. Этиштин чактарында бул жерде өзгөчөлүктөр бар экен, кайсы түрүндө туруп атат, кайсы сөздөр уланып атат. Демек байкоо жүргүзүп көргүлө. Мүчөлөрдү карагыла. Жана айттык. Эми ушул өткөн чактын бардык түрүнө дегенде жана жогоруда айткан 4 түрүн санадык. Мына ушунун бардыгына экен, эле, эмес деген жардамчы этиштерди улап, мисал түзүп көрөлү. Түзүп атабыз кана, мага көрсөтөсүңөр. Азаматсыңар, ушундай эле негизде мен үйгө тапшырма бердим. Көнүгүү эмес, демек өткөн чактын бардык түрүнө экен, эле, эмес деген жардамчы этиштерди улап, мисал түзөсүңөр. Түшүнүктүүбү? Демек балдар, биз бүгүн сабагыбызда өткөн чакка кайра кайрылып, ошол экен, эле, эмес деген жардамчы этиштер аркылуу өткөн чактын жасалыш түрүнө токтолдук, мисалдар менен бекемдедик, жалпы жыйынтыкка келдик. Тапшырма демек ошол жалпы өткөн чак боюнча түшүнүүбүздү бекемдеп, жазууга болсо ушул 4 түрүнө эле, эмес, экен деген сыяктуу жардамчы этиштерди улап, мисал түзөсүңөр. Көрүшкөнчө
Sак саламатта болгула.